Апрель окуясында жабыркагандар Бакиевдин келишине каршы чыгышты. Чулуу маектен соң Кошалиев УТРКдан кетти. Эми малга салык салынат. Чыгарылышта ушулар болот, амансызбы? Эсептөө палатасынын аймактык бөлүмүнүн кызматкери 100 000 сом алып жаткан жерден кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Малым болгондой эсептөө палатасынын Ысык Көл жана Нарын облустары боюнча аймактык бөлүмүнүн кызматкери Жумгал районундагы Ташмойнок айыл аймагынын мурдагы башчысынан финансылык чарбалык ишин текшерүү маселесинде оң чечим чыгарып берүү үчүн 160 000 сом талап кылганы аныкталган. Көрсөтүлгөн кызматкер 19 майда 100 000 сом пара алып жаткан жеринен УКМК кармаган. Айхан сумасы. Кеч. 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 Бишкекте ичүүчү суунун тарифин жыл сайын көтөрүү каралып жатат. Бул тууралуу вице-мэр Жыргалбек Шамралиев Бишкек шаардык кеңешинин жыйынында билдирди. Биз тарифти келечекте инфляция менен байланыштыра алып деп жатабыз. Ошондо ал жыл сайын жогорулайт. Экинчи жарым жылдыкта шаардык кеңешке токтомдун долбоорун киргизели деп жатабыз. Эсиңизге сала кетсек, буга чейин өлкөдө электр энергиясына болгон тариф жыл сайын көтөрүлүп турары айтылган. Тарифтердин кымбатташы салыктар боюнча кошумчалай кетсем, депутат Жеңишбек Токторбаев мал ээлерине салык салууну сунуштады. Аталган мыйзам коомдук талкууга коюлду. Ага ылайык мал ээси салыкты жылына бир ирет төлөйт. Өлчөмү койго жана эчкиге 100 сом, бодо малга 250 сом, жылкыларга 250 сом. Мына Кудайга шүгүр, урматтуу коллегалар, элибиз байыды, айыл жергесинде мында 3-4 машинелер бар. Мында жашоо шартын көрсөңүздөр деле мынакей айыл жергесинде барсаңыздар мынакей мында шаардагындай шаардан кем эмес жашап калдык. Мына мен өзүм айылдык баламын. Мен айылда могу көп жүрөм, айылдыктар менен сүйлөшөм. Ошол мынабы инфраструктурабы жашаган шарттары шаардыктардан кем эмес да. Мен айтайын дегеним, урматтуу коллегалар, ушул жылкыга, малга мүйүздүү малга, анан койго салык киргизсек деген оюмду айткым келет да. Малга салык төлөгөн адам жайыттарды пайдалангандыгы үчүн акы төлөөдөн бошотулат. Мыйзам кабыл алынса, каражат жергиликтүү бийликтин казынасына түшүп, айылдын шартын жакшыртууга жумшалары көрсөтүлгөн. Мыйзам долбоору учурда соц тармактарда кызуу талкууланып жатат. Мал салыгы боюнча мыйзам долбоору ЖКГ Жеңишбек Токторбаев тарабынан сунушталды. Кой эчкиге 100 сом, уйга 250 сом, жылкыга 250 сом деп мыйзамда көрсөтүлүптүр. Ушул эле жетпей жаткан. Салыктар көбөйүп, элди кыйнамай эле болуп жатат. Элдин мал мүлкүнө көз артпай эле койсун, итак эле эл өзүн өзү багып жатат. Мигрант болуш оңой иш эмес. Ит мышыкка да салык бар бекен. Бүгүн 23 майда 2010 жылдагы апрель окуясында жаракат алгандар жана каза болгондордун жакындары Бозгундагы президент Курманбек Бакиевти алып келүүгө каршы акцияга чыгышты. Чогулгандар бийликке кайрылып 2010 жылдагы кандуу окуяларды эске салышты. Ошондой эле Бакиев менен маек уюштурган Кадыр Кошалиевти курултайдын төрагалыгынан кетирүү талабы айтылды. Эмнеде турган энелердин балдарын кайтарып бер. Өлгөндөрдү тилтип бер. Жаракаттардын кайра жарадан ордуна келтирип бер, анан алып келе бер актап. Сизге Кадыр мырза эч ким моралдык да, адамдык да укук берген эмес. Бул элдин укугу. Элдин чечими болуш керек. Сиз алардын атынан сүйлөгөн акыңызда, укугуңузда жок. Анан урматтуу курултайдын делегаттары, өкүлдөрү, мына көрүп алгыла. Кимди шайлагансыңар? Кимди колдогонсуңар? Кимди төрага кылгансыңар? Ал бузуку. Элди бузуп жатат. Урматтуу Садыр Нургажаевич, биздин тынчтыкты, туруктуулукту, элдин биримдигин бузуп жаткан адамды колтугунда котуп ташыбар, жаныңызда жүрөт сайрап. Бирок ошол эле мезгилде ал бузуку. Мына ушул жака көңүл буруп койсоңуздар, мына жерде келгендер Кыргызстандын өкүлдөрү гана келди. А эгерде өкүлдөр эмес эртең өздөрү келсе эмне кылабыз? Же алардын укугу акыбыз жокпу? Качанга чейин биз тынчтабыз, токтотобуз, койгула, келбегиле тынчтык керек деп. Биз эч кимге тийишкен жокпуз. Биз эч жакка жулунган жокпуз. Биз эч жакка талап кылган жокпуз.
Bizge tiyişip jatat. Bizge tırştık bermey jatat. Ölüp ketken, şehit ketkenlerden arkasından akıra söz aytırıp, alardı narkoman, psikolog dep, emne degen jaman sözler aytılıp jatat. Kaçan ele Kırgızda ölgöndör jene jaman söz aytılçı ele. Jaksı sözgön aytılçı, je eştek aytılçı emes. Alarda birödün baldarı, birödün köylörü, birödün atası, apası, bir tuğan ele go. Birödün ağası inis emes bile. Oşondutan, urmattu, çoğulgandar, biz bu kayrılığıdu birlik töldörü, at kaminerler, bugün memleketin tadının çeşit durganlar eskalat dep oylaymış. Barit neşenin özünü ordu boruş gerek. Çekten çıkanlar, biz de çekten çıkalım sandı. Bakiyev menen Akayev ex-prezident emes ölkönü tonup kaçıp ketkendir degen katışuuçular alarda Актоого жол бербейбиз деп бийликке кайрылышты. Мен айтайын, мына кипс кассир турас, ушул жерде биринчи томолонуп жүргөн баланын нереси кетелек. Бу жерде томолонуп кан жутуп канча деген бала калды. Ушунун арты менен жарадар болуп канча деген балдар өлдү. Канча дегендер бүгүн ата бейитте жатат. Бийлик өз тагдырын бүгүн чечет. Ал биз дейин же башканын же Бакиевдин тагдырын чечпейт. Азыркы кабыл алган чечим менен өзүнүн тагдырын чечет. Себеп деген арбак кой бербейт. Атенелердин күйүтү керек болсо ачык эле айталык. Ошондо жарадар болгон, жарадар болсо да мына газ жуткан биздин ден соолуктар бүтүп жакшы болбой жүрүп атат. Ал балдардын артынан канча кетти? 100'ден ашык киши кетти. Эгерде Садыр мырза ошол нерсе бүт баарына жооп берем десе, анда мойнуна алсын. Эл алдында кандай жооп бере алат? Кантип чыгып сүйлөй алат? Бүгүн бийлик азыр ачык эле айтайын, бийлик 3 буттап турган жок. 1 буттагы турган пирамида болуп атат. Орто Азиядан качан Кыргыздын пирамидасы тоң коюп калат экен деп карап атат. Ошондуктан ушул пирамиданы оодарып бекте ала турган болсок, артыгарды ойлогула. Элди 2-2ден бөлүп чабыштырып, бүтүп келаткан жараны тырмап, чукуп, кайра искра чачпагыла. Бакиев келсе орду түрмөдө камалсын. Камалсын. Кыргызстанды итип жеп, бүлүндүрүп, сатуу жерди сатып болгон зыянды келтирген биздин президенттерди бүгүнкүнү колдоп, кыргыз мамлекети, кыргыз эли эч качан андайга жол бербешибиз керек. Кыргыздар буга турушубуз керек. Апрель элдин революциясында каза болгон жерде мекен шейиттин бир туугандары, жубайлары, ата-энеси турат. Балдары. Балдары турат. Кан жутуп турушат. Бүгүнкү бүтүп келаткан жараны тырмап кайра ойготуп атышат. Жаракат алган балдар турат. 7 апрелде 87 бала каза болсо, бүгүнкүндө жаракат алган балдардын арасынан 13 жылдын ичинде 60'тан ашуу бала каза болду. Биздин артыбызда да эл бар, балдарыбыз бар, туугандарыбыз бар. Эч качан Бакиевке ушокшо канкорлорго жол бербейбиз. Бакиевдин Минсктеги маеги Акаевдин келиши учурда коомчулукта кызуу талкуу жана нааразычылыкты жаратууда. Бийликтин бул боюнча позициясын парламентте депутаттар дагы талап кылышкан. Качып кеткен президент Бакиевдин интервьюсу боюнча Кадыр Кошалиев деген КТРКнын алып баруучусу экен интервью алыптыр да. Ошол адамды же жумуштан алышсын. Же болбосо деген КТРК атайымдай улуттук телеканал катары Бакиевдерди актайм деген реабилитация процессин баштадыбы деген суроого элге ачык жооп беришсин да. Акыркы маалдарда экс-президенттерди реабилитациялоо боюнча жумуш жүрүп аткандай сезилип атат. Акыркы маалдарда бул кишилер көп интервью берип, көп соц тармактарга чыгып, көп жерлерге чыгып калды. Мен дагы мындай бир жооп күтүп атам азыркы маалда. Чындап эле ошондой болуп атабы? Силердин оюңар кандай? Эгер эл унутуп калды, же болсо эл менен унутулуп калды деп аткан бирөөлөр ойлонуп аткан болсо андай эмес. Бийлик азырынча буга расмий жооп айта элек, бирок президенттин маалымат саясатын жетектеген Дайырбек Орунбеков Бакиевдин маегинен саясат издебегиле деген пикирин жазды. Элдик курултайдын төрагасы ар бир кезектеги курултайда жаңылана тургандыгын эске алып, Кадыр Кошалиевдин тегерегиндеги талкууну саясатташтырууну кереги жок деп эсептейбиз. Анын журналист катары мурдагы президенттер Аскар Акаев, Курманбек Бакиевден алган маектери өзүнүн тандоосу, кесиптик изденүүсү деп эсептейбиз. Мунун алдында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Бакиев өзүн коргогонго укугу бар деген пикирин билдирген. Ал эми УТРК бүгүн коомдук нааразычылыктардан кийин журналист Кадыр Кошалиевди кызматтан кетирди. Бул тууралуу улуттук каналдын соц тармактагы баракчасына жарыяланды.
Улуттук теле радио корпорациясынын биринчи каналынын кабарчысы Кадыр Кошалиевдин мурдагы президент Курманбек Бакиевден алган интервьюсу коомчулукта кызуу талкуу жаратып, түрдүү пикирлердин жаралышына себеп болду. УТКнын этика жана тартип комиссиясы атайын иликтөөлөрдү жүргүзүп жаткан, бирок корутунду чыга электе өз каалоосу менен кызматтан кетти. Эскерте кетсек, 15 майда болгон президент Курманбек Бакиев УТКнын журналисти Кадыр Кошалиевке маек берип, апрель окуясында күнөөсү жок экенин, муну сотто далилдегиси келерин билдирген. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Садыр Жапаров 24-25 майда Москва шаарындагы 2-чи Евразиялык экономикалык форумдун ишине жана Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин отурумуна катышат. Бул туурасында президенттин администрациясынан билдиришти. 25 майда Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө мамлекеттердин башчылары Евразиялык мейкиндиктеги бир катар актуалдуу маселелерди талкуулап, биримдиктин мындан аркы өнүгүүсү боюнча пикир алмашат, дейт Муратбек Казымбакиев. Эскерте кетсек, мамлекет башчы 7-9 майда Орусияда иш сапары менен болгон. Баткен облустук соту блогер Батмакан Жолболдоеваны, журналист Арзугүл Галымбетованын өлүмү боюнча иште айыпсыз деп таап актады. Маалыматта айтылгандай, 22 майдагы сот отурумунда Жолболдоева Кылмыш кодексинин 190 беренеси, купуя жашоонун кол тийбестигин бузуу беренеси боюнча айыпсыз деп табылды. Батмакан Жолболдоева 2022 жылдын 28 мартында камалып, ошол эле жылдын 19 августунда үй камагына чыккан. Ал Баткен облусунда иштеп 37 жашында көз жумган журналист Арзугүл Галымбетованын өлүмүнө айыпталып жаткан. Баткен милициясы маркум каза болордон мурда Жолболдоева аны каралап жатканын айтып, арыз жазганын маалымдаган. Ветеринардык кызмат тойбоз колбасаларына жүргүзүлгөн ветеринардык санитардык текшерүүнүн корутундусун айыл чарба министрлигине тапшырды. Ага ылайык текшерүүгө продукциянын 57 үлгүсү жөнөтүлүп, алардын бардыгынан чочконун ДНК-сы боюнча терс жыйынтык көрсөткөн. Даяр эт азыктарын, колбаса кошулмаларынын үлгүлөрүн 2 атамекендик, 2 казакстандык жана 1 россиялык кызматтар текшерген. Эскерте кетсек, Орусиянын ветеринардык жана фитосанитардык көзөмөл кызматы тойбоз колбасаларынан чочконун ДНК-сы чыкканын билдирип, бул талкуу жараткан. Чыгарылышты ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, кайрадан көрүшкөнчө.